Саламатсыздар ба. Сиздин канал МТСТ жаңалықтар маалымат қызматы студияда Алтынбек Беделов. Бир туған Матраимовтар өмір бойы мамлекеттік қызматта іштеп жүріп, байлықты қантип топтоған. Мындай сұрау бүгін жоғарғы кеңеште көтеріліп, тиешелі қызматтар иликтөө жүргізүүсү керек дешти депутаттарым. Буга депутат Искендер Матраимовтун бир туугандары менен кичи мекенинде мечит, спорттук зал куруп, жакшы иштерди жасап жатабыз деп айтканы себеп болду. Эл өкүлү база кызматында иштеген иниси Раим Матраимовту калкалап, ага сөз тийгизбөөнү суранып билдирүү жасады. Анткени анын 3 сентябрда Кара Суу шаарында өткөн шайлоого кийлигишкени айтылып, Республика Ата Журт фракциясы тарабынан эскертүү берилген. Парламенттин отурумунан биздин кийинки материал. 3 сентябрда Карасу шаардык кеңешинде шайлоо одуну мыйзам бузуулар менен коштолгону 1,5 жумадан бери айтылып, видео тасмалар менен тастыкталып коомчулукка жарыялануда. Ага кошумча бул маселени дүйшөмбү күнү коопсуздук кеңеши да карап, тартип сактоо органдарына териштирүү тапшырмасы берилген. Карасуудагы добуш берүүнүн жүрүшүндө айрыкча бажы кызматкерлери активдүү иштегени байкалган. Алсак достук бажы постунун жетекчиси Мурат Исаков шайлоо тилкесиндеги бир бөлмөдө добуш берүүгө көзөмөл жүргүзгөнүн байкоочулар айтып чыгышкан. Бул бир эле участоктагы терс көрүнүш. Калган доошканаларда дагы кандай мыйзамсыз иштер жүргөнү азырынча белгисиз. Өткөн жумада бажы кызматынын төрагасынын орун басары Раим Матраимов кичи мекенидеги шайлоого кийлигишкени айтылып, ага парламентте эскертүү берилген. Эң кызыгы Раим Матраимов өзү бул боюнча эмдигиче үн ката элек. Анын ордуна демейде көп сүйлөбөгөн улуу агасы, жогорку кеңештин депутаты Искендер Матраимов мандатын пайдаланып бүгүн парламенттин борбордук трибунасы аркылуу бир тууганына болушуп билдирүү жасады. Акырында кече кеңештин коопсуздугу сөз болду. Ал жерде Матраимовтор катышкан жери жок. Ал жерде СДПК партиясы катышты. Республика Ата Журт партиясы бир көчөдө эл менен жолуккан жок. Элик менен жолукпай туруп, агитаторлорду албай туруп, штабты ачпай туруп, анан катып жеңишке жетишет, мен эч кандай ушуга түшүнбөдүм. Мен дагы арканды алыс ташыгандардамбыз дедим. Анан бул жерде айтыла турган сөзүм эсиле, бирок айтайын Өмүрбек Токтогулучка. Биз 5 бакандай болгон эркек бир тууганбыз. Биздин акырат келтире албайсыз. Ошону бир жерде айтып коеюн дедим эле. Искендер Матраимовтун 5 эркек бир тууган экенин баса белгилеп сүйлөгөнү көпчүлүктү таң калдырды. Анын артында кандай ойлор жатканы түшүнүксүз. Бирок ага жооп кайтарууга Матраимовго түзүлгөндө эле мүмкүнчүлүк берүүгө депутаттардын көбү макул болбой койду. КСДП фракциясынын мүчөлөрү залда отурса дагы каттоодон өтпөй, Мирлан Жээнчероевго сөз сүйлөгө добуш берүүдөн баш тартканы таң калдырды. Мындан улам Республика Ата Журт фракциясынын мүчөлөрү ортодогу микрофон аркылуу тактоо киргизгенге аракет жасашты. Ким үстөмдүк кылып атат ошол жерде? Кайсы таможня сотрудниктерди ошол жерде бирөөрдү ургулап, соркулап жүрөт ошол жерде? Эмне коркосуңар? Бергиле убакыт. Бүгүн Кара Суу району бул Матраимовтордун менчиги эмес. Менчиги эмес. Төгүн жала айтылып атат. Нурахунов көчөсүндө май айынан бери, июль айынан бери штаб иштеп атат. Кеңешке иштеп аткан штаб иштеп аткан. Ал жерде өзүнүн штабынын өкүлдөрү бар. 54 кандидат Республика партиясынын атынан катталган. 54 кандидат көчө-көчө жолугушууларды жүргүзгөн. Ал эми Искендер Матраимовдун айтымында 5 бир тууган кичи мекенинде көптөгөн жакшы иштерди жасашкан. Мечит, спорттук залдарды салып, канал курушуптур. Бирок бешөө тең мамлекеттик кызматтарда иштеп 20,000 сомго чейин айлык алып жүрүп, мынча каражатты кайдан тапканы эл өкүлдөрүн кызыктырды. Муну Искендер Матраимов Кудай берип жатат деп түшүндүрдү. Белгилей кетсек, Матраимовтордун бири Райым Миллион деген кайман аты менен таанымал бир тууганы Бакиевдин заманынан бери 2007 жылдан тарта бажыда чоң кызматтарда аркалап келет. 2015 жылга чейин Ош бажысынын башчысы болсо, 2 жылдан бери бүт өлкөнүн бажы кызматынын төрагасынын орун басары. Ошол жерде уркус сокку болду. Ошол избирательный участоктордо түз видеосунда турат. Шайлоо тилкесинде нар жагында спорттук түрдөгү балдар отуруп алып, бир-бирден кишилерди киргизип атат. Бир-бирден. Ушугу таза шайлоо. Урматтуу Матраимовтор, президент менен жабынбагыла. Президент таза жана айкын шайлоо болсун деди. СДПК менен жабынбагыла. 2007 жылы Бабанов СДПКнын начальник штабы болгон. Мен Таластын координатору болгондо силер какта элеңер. Марат менен Максимдин этегинде жүрбөдүңөр беле. Бүгүн эл билет ким ким экен. Фонддун аркасынан аянчаларды
Кайсы фон, кайсы акча каражаттан? Бешөң өртен мамлекеттик кызматта иштеп атсыңар. Бир спорт аянча 1,5 миллиондон 3 миллион сомго чейин турат. Айлыгыңар 12 миң сомдон 18 миң сомго чейин. 12 миңден 18 миң сомго чейин. Ошол аянчалар 30 километр канал. Миллиондогон каражаттар турат. 12 миң сом айлык менен жазадыбы? Же 18 миң айлык менен жазадыбы? Бүгүн таможнянын орун басары Раим Матраимов, кайман аты Раим Миллион. Кадыр саясат өкмөт карасын. Кызбептин орун басары болуп башырды, ССБ болуп турат. Түз ошолорду тейлеген бир тууган иниси отурат. Бүгүн аларды каралбай жатат. Азыр болсо биз көтөрүп аткан маселе бул жөн эле Матраимовтордун маселеси эмес. Биз болсо ошол шайлоонун мыйзам бузуулары жөнүндө талкуулайлык деп атабыз. Керек болсо парламенттик комиссияны түзүшүбүз керек. Эмне үчүн биз буга көз жумуп атабыз? Бул сөз бүгүн болсо эртең айтылат. Бирок өз убагында айтып, өз убагында биз парламент шайланып келгенден кийин баа берсек жакшы болот эле. Эмне үчүн биз отурабыз, урматтуу мырзалар? Айтпайсыздарбы? Анткени могу жерде куларда жүргөндө менин коллегаларым, айрым коллегаларым айтып атат. Бул туура сөз айтылды деп. Эмне үчүн азыр айтпай атасыңар муну? Эл карап атат, мына прямой эфирде жүрөбүз. Элдин баары тең айтып атат, бул туура азыр айтылбаса деп качан айтылат? Мына фондтор бар экен, 12 көпүрө салдык, изилдеп чыгайлык. Бул абдан жакшы иш, бирок кайсы акчага, кайсы каражаттарга? Баары тең мамлекеттик кызматкерлер. Балким ошол жана таможняда болгон коррупциянын акчалары жумшалгандыр. Эмне үчүн биз бул жөнүндө айтпашыбыз керек? Бул боюнча башка фракциялардын мүчөлөрү үн каткан жок. Парламенттин бүгүнкү отуруму түшкө жетпей жыйынтыкталды. Элизат Эркинтур, Александр Семанов, НТС. Жалал Абад областынын Каракөл шаардык кеңешинин жыйынын чагылдырууга барган НТС телеканалынын журналисти Гүлжан Алтымышбаева отурумга киргизилбей жатат. Бул тууралуу аймактык кабарчыбыз өзү билдирди. Каракөл шаардык кеңешинин жыйынында социалдык маселелер каралышы керек болчу. Бирок көп өтпөй бул шаардын мэри Ильяс Эркеев НТС'тин кабарчысын жыйындан чыгып кетишин талап кылган. Мунун себеби биздин журналистке түшүндүрүлгөн эмес. Биз деген Жалал Абад областынын мына караштуу Каракөл шаарына шаардык кеңештин сессиясына катышууга келгенбиз. Бул жерде жынтасыне жөнөкөй эле социалдык өзгөлөр коюлган экен. Сессия башталганда эле бирок ага карабастан шаардын мэри Эркеев Ильяс бизди чыгып кетишин талап кылды. Акипрес отурат, акипрестин отурганын кечишти, НТС телеканалы чыгып кетсин деди. Шаардык кеңештин спикери Бакытбек Насиргенович болсо бул массалык маалымат каражаттары менен чыгып кетүүгө талап кылганга укугум жок деди. Ошентсе анда менден сунуш катары добушка коюңуз деди. Добушка койгондо 28 депутаттын экөөсү чыгып кетүүбүзгө макул катары добуш берди. Бирок калгандары унчукка кошту эле, ошону менен биз калып кала турган болдук. Ага өзүчү көтөрүшү БДПКнын жана энергетик партиясынын өкүлдөрү чыгып кетти, эмнеге калчу керек деп кайра өзүчө көтөрө башташты. Ошондон анан алар жарым сааттык санатик жарыялашкан. Анан санатиктен кайтып келгенден кийин сессия бүгүн болбойт, кийинки жумага чейин санатик кетип сессияны жаап коюшту. Сөз эркиндигине кысым катары баалайбыз жана биз өз коопсуздугу үчүн да кооптонобуз. Чүй областында перехват планы жарыяланып, куралчан адамдар изделүүдө. Маалыматтарга караганда Панфилов райондугу ички иштер бөлүмүнүн өздүк курамы түп көтөрүлүп, Москва, Жайыл жана Панфилов райондорунда тинтүү жүргүзүп жатышат. Бүгүнкү караган түнү интернет булактарында милициянын Панфилов райондук бөлүмүнө куралчан адамдары кол салганы, көп өтпөй алар Каравалта шаарында белгисиз адамдарга ок аткандары тууралуу маалыматтар тарап кеткен. Ички иштер министрлиги ички иштер бөлүмүнө кол салуу тууралуу маалыматты жокко чыгарды. Ошол эле убакта Панфилов райондук бөлүмгө 28 жаштагы таксист кайрылып, аны бейтааныш адамдары курал менен коркутуп, унаасын айдоосун талап кылышкан. Анын машинасында бензин жок болгондуктан гана айдай албай калып, куралчандар кетип калышкан. Учурда бул факты иликтенүүдө. 28 жаштагы жаран өзү буга чейин дагы өз өмүрүнө кол салуу фактылары болгон себебинен анан өзү баягы туура маалымат берип атабы же жалганбы деп бүгүнкү күнү психологиялык экспертиза дайындалды. Ал ар бир жаран милицияга ушундай кайрылган учурда биз текшерүүгө алышыбыз керек. Ошол себептен баягы жер жерде катуу иш чараларды жүргүзүп баягы текшерүү иштерин жүргүздүк.
Президент Алмазбек Атамбаев, тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаев менен президенттин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Айзада Суагожоеваны кабыл алды. Мамлекет башчысына Россиянын президенти Владимир Путин менен Сочи шаарындагы боло турган жолугушуусу жана Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясынын 72-нчи сессиясына катышуу үчүн Нью-Йорк шаарына жумушчу сапарынын алкагында Кыргызстан демилгелеген иш-чараларга катышуусуна даярдык көрүү туурасында маалыматтар берилди. Мындан тышкары президент Алмазбек Атамбаевдин Өзбекстанга жооп иретинде мамлекеттик сапарына даярдык көрүүнүн жүрүшү да талкууланды. Өз кезегинде мамлекет башчысы бул иш-чараларга даярдык көрүүдө улуттук кызыкчылыктарга артыкчылык берүү менен негизги өнөктөштөр менен ар тараптуу мамилелерди өнүктүрүү тапшырмаларын берди. Чехиялык Legalas Trading компаниясы Россиянын Росгидро ишканасына 37 миллион долларды 19 сентябрга чейин төлөп берүүсү керек. Бул тууралуу өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу боюнча мамлекеттик комитети кабарлады. Буга чейин бул акча 18 сентябрга чейин төлөнөт деп айтылып келген болчу. Эске салсак, кыргыз өкмөтү менен чех компаниясынын ортосундагы келишимге ылайык, Жогорку Нарын ГЭС Каскады ишканасынын акцияларынын 50% менчиктеш үчүн Legalas Trade Росгидрого 37 миллион доллар төлөп бериши керек. Келишимге 4 августта кол коюлуп, аталган сумма 30 банктык күн аралыгында которушу керек болчу. Бирок ортодо майрамдары дем алыш күндөрү эсептелип отуруп, төлөм дагы бир күнгө жылганы белгилүү болду. Акча алгач Кыргызстандын электр станциялары ишканасында ачылган эсепке түшүп, ал жактан Росгидрого которулат. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.